Элбех Олохунна агаях дохотта жону өйүриниттен үлөгө социальный сыйдыга министерство социальный контракт берсер. Былгы сылга республика дүнөн тыгынча кериңе сөбүлөң. Оңолунна сихили беги корреспондент Екатерина Мосова кепсир. Чипчилган күлүм түгөн итенне эдер кимерсиёне фотоаппарат таз карагар катанар. Хардска түйөри Федора Захарова сөбүлүр жергере болбатак сүрүн дохуда. Үс оолак эдер галиете бее жылатын бу саас терим бите. Атында райондарга филиалдарын арыйхын барыбын, оборудование атлаган, уже срочные фото на документы, оперативные полиграфии мандыгы же каста районган арыйхын барыбын, теринихын барыбын. Кескиллях булан итенне жогуз бизнеске биге харды сүрүн тиреганен социальный контракт болбут. Сударствонун кытта 2-3 дугабары үстен элбек оолок аны теңе кырдык оттак кии түөрсер. Республикага социальный солталах дугабары түөрси 2-13 жылдан сагаланбыта. Бүгүн устата 5-13 такса ыгыл контрактка илеп аттасты. Маныха үбүнөн өөбүлү 2 көрүнгө туханыкка сөп. 5 жылдын ардарга битер кета кайсыны теринерге. Онуха харчынын өйбүл ордотанылыкка сүйүз бийен тыгынчы болар. Бу суманан социальный контрактка илеп аттасбыт жөн техника, арас оборудование ылан буландырын улукка килирелер. Быйыл аммалуугар сеттаңар мөлүен көрүлөн бийен 2 кийека үлөнүлөбүт. Үксейдер аларга бий беретибит. Бедер холура желлах уаттах, ухайбалах жонгы бу сүйі ителлерер. Оны таңнан ұттын бу стелярны үлі алалар, бәрекі мағарцқы слугалары истенір сұйықтарген астылар. Гыл дұхуаттах боларгар тұхыланбыт социальный дугавары ұйынын аттыран түрсеққа емес өп. Олгынан барын үгізкей бір сыллах сөбілеңе оңырсор. Онтон келер сылтан социальный контракт исхоно чопчулудан кыралан эбиллен бириган. Бу бее жарыкта булган сетиге кылбырын кайыскага туганар болгону, кине бее тилине кедагын бу бут кылбыра көмөтүн, кине халкы сайындарын бу имене предпринимательдин барыкта экен. Онтон кита кайсы сайындарды деген тилдеге ме халар кылбыра имене бу кайсы тутулар техниканы хатлагы деген. Үп карчы эргире экономика доголоңнур билин кемге социальный солталак сөбүлөнгө түрси агаяк тохот тагыл олоор жагар өстө суалталында. Маныха 2-нче уан сетте сылга бу программага 710 миллиону тыгырыкка дейин турумдандар. Үбүлээн кемее республика элилги бюджета бигергендегине чопчу биллиган. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Сахатлинете, Амма Чапускай.